Коомдун тамак аш коопсуздугун камсыз кылуу максатында эфирде «Элдик көзөмөл» программасы. Аты жөнүм Абди Маматжанов. Саламатсыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр! Биз бүгүн Ош шаарындагы Курманжан Датка көчөсүнөн орун алган, баарыңыздар билесиздер, бул жерде эски шаардык оорукана болгон, азыр башка жака жылып кетти. Ошол эски шаардык оорукананын айланасындагы чакан ашканалардын, тез татым жайлардын санитардык абалын сиздерге көрсөтүп беребиз. Бул жерде жаткан оорулуулар тамак ичет. Ошол жайдын санитардык нормалары кандай, булар элдерге кандай тамак аш жасап берет деген максатта ушул жайлардын, азыр каз катар тизилген тамактануучу жайлардын санитардык нормаларын, тазалыгын сиздерге көрсөтүп беребиз. Эмне таракандар жүрөт мына жерде? Мынау тряпка эмне, кимдин кийими бул? Жок, эмне тряпка алып койдуңуз? Ал даяр эмне тамак бул? Свежий эле, просто немножко. Жок, идиштин акыбалы кантип бул? Идиш жуула беле? Суу барбы? Бар. Суу чайкаляпты, сок суу. Мынау эмне? Эмненин фаршы мынау? Мантыныкыбы? Ашкабак манты окшойт. Ашкабак тугadi u, hozir yuvilyapti, yuvgan olib chiqdi buni. Жууган сиз жакка түш керек да жууган нерселер. Nimaga kirdinglar sizlar? Иштей бериңиздер отуруп. Мына жерде эле жатат го мына салат. Мына перчаткада эмне даярдалат? Фаршты мыжыгасыздарбы? Анан салат окшойт, что-то салат жакын турат. Ну, перчатка менен салат. Айттым, фарштын эмес, камырды караңыз. О, камырды жерде. Мына камыр жерде жатат. Мына таракан кетти мындан. Мынандын аркасындачы. Иши менен мынанда. Басы, чарчап калып таракандар. Ондар жерде эле жатат. Поддондор да болуш керек да. Ой, түшүп кетипти ону. Nima? Эмне таракандар жүрөт мына жерде? Каерде? Жерде. Мынау тряпка эмне, кимдин кийими бул? Жок, эмне тряпка алып койдуңуздар ал кийимди? Мына туугандар, үстүндөгү кийимин, ич кийимин чечкен дагы ушул жерде тряпка кылып салган. Ошол тряпка менен мына доскалар бар. Мына шорпосу, мындай ысык шорполор, ысык азыктар пластикалык идишке коюлса, бул өзүнүн пластикалык идиштен мындай ден соолукка зыян химикалык заттар чыгат. Буну мындай темир чөгүндөр болуш керек, темир чөмүчтөр болуш керек. Мына бышкан шорпосу жатат мынанын үстүндө. Ошол мына пластикалык идиште эле куюлат ушул нерсе. Азыр акыбал ошол. Макарондор жатат мына жерде. Мына лагмандын суусу, неси айтор. Мына творогтор мына жерде жатат. Эч кандай муздаткычта деген түшүнүк жок. Котлети жатат. Суу көл болуп кеткен. Холодильниктин астындагы суу. Мына шпатель. Баягы эле. Мына, достор, ашканасы деле ушул жер, мына склады деле ушул жер, ашкабактар деле ушул жерде сакталат. Булар негизи складта сакталыш керек. Мына щетканын акыбалын көрүңүздөр. Ширеңкелер жатат мына жердечи. Караңыздар, мына калак жатат. Бул калак баягы жерден шыпырындалган калак. Телефондору деле ушул жерде. Ал манты казандын листтерин акыбалын көрүңүздөр. Деформация болгон, кыйшайган. Бул жерде чүчпаралар түйүлөт. Ушул чүчпаралар түйүлгөн жерде эле ал жерде тамекинин пүчөктөрү жатат. Демек, ушул жерде эле тамеки чегишип, ушул жерде эле мантылары күйөт. Мына листтер иштелеби? Жок, иштелбейт. Эмне жатат анан ал жерде? Муну ысыгы чыкканда жапып коебуз да. Улар Пищевой стрейч деген болуш керек ата. Уборка иштери болобу сиздерде? Тазалоо Уборка иштери. болот, конечно. Эмне таракандар жүрөт анан? Дезинфекция иштери болобу? Таракандар, ой, конечно, ана nima turibdi. Dorilarni sharshanba kuni kechib qaytib, ana sepadiganimiz. Неге Hamma жок болгон yog'imiz эмес? bor. Неге таракандар жок болгон эмес? Endi yo'qolsa kerak. Бул красный зона болуп ашканачы. Туура. Анан ушул жерде сиздер тамеки чегип, тамекилер мындай жатат, мына тамеки. Ким тамекиси бул? Ушул жерде чегип, ушул жерден ала бересиздерби? Шефимиздин тамекиси калып. Шефиңиз эшикке чыгып чекпейби? Бул эшикке чыгып чегет, бу жерде чегет. Анан эмне эле пүчөктөр жатат, тамекинин пүчөктөрү? Раздевалка өзүнчө болуш керек бул жайда. Мындай жабык, айланасы курчалган жайда болуш керек раздевалка. Жок, раздевалка эми Мына азыр кийимдер nima ушул жерде. Алып коебуз. Сизде спец форма жок экен. Менге Туурабы? деген форма жок экен. Жок, эжем, ал. Shuncha bozorda qarasam, men yo'q. Колкап кийип иштейсиздерби? Перчатка кийип? Yo'q, конечно. Кана, бериңиз мага. Перчаткабы? Перчатка бериңиз мага. Бериңиз мага. Алып чыгыңыз. Мына бул самодельный, өздөрү колдо жасалган манты казан. Манты казан эже мына бул. Манты бышып атат. Буну деле бир жууган пенде жок да. Эми кыйын экен да столовой дейиш. Бирини кылсаң, бири Акча табыш кыйын эже. Акча табыш кыйын. Акча табыш асан эмес. Мынау дасторкондорду салган. Дагы иштейсиздер сиздер? Конечно. Эч биринде жок го перчатка. Эми мен идиш yuvayotganda chaqaganda перчатка bilan. Анда эже тазалап жууп койбойсуздарбы? Эмне бул? Yog' oqib ketdi, жажарка issiq. Заранее тазалап койбойсуздарбы? Заранее даярдык болобу бул? Канча күн турат бул? Мына бул таяр. Эмне тамак бул? Жажарка бул таяр, мынака nima? Масло чыгарып. А ушуну эле алып чыгып бересиздер, а? Муздатып эле. Yo'q. Анан Quyamiz. Котлетти мына. Pishiramiz yana qayta. Bu мынаны qovurilgan. бышырасыздар да туурабы? Ооба да. Бул Pishiramiz. муз болуп кайра эригенден соң бул нерсенин мындай калориясы жоголот, бул азыктардын. Андай кылып даяр тамактарды андай морозилкада сактаган болбойт. Мына лимондор үчүк алып кетиптир. Мына бүт нерселер ачык турат. Лимон o'zimiz uyimizdagi bering tashlaganimiz limon sotilmaydi bizda. Bizda oddiy столовой. Unaqa kafe, mafe emasda. Жок, эми эл тамак жейт да туурабы, бул жерге келген бейтаптар жейт. Бейтаптардан кийин бейтапты көргөн келген адамдар жейт. Бул эски шаардык оорукананын айланасындагы ашканалардын акыбалы мына ушул, достор. Мынаны караңыз. Мына пияздарды стрейч болуш керек, пищевой стрейч менен стрейчтеш керек. Эже, ушундай стрейчтенсе, анан мындай кир болбойт да. Мына фарш, эмненин фаршы бул? Мантыныкыбы? Же шашлыктын немеси экен бул? Yo'q, Кыйма экен, а бул? Nimaniki? Bilishiniki, bilishiniki. Котлет, беляши кылгандар бар экен. O үйдө нарсалар. Жок, эже, үйүңүздүн нерсеси бөлөк болуш керек да. Үйүңүздүн нерсеси сиз үйүңүздө сакташыңыз керек. Бул коомдук жай. Мынау үйгө ушундай холодильниктер кетпейт да, чоң холодильниктер, туурабы? Муздаткычтар. Бүт мына заготовка болгон. А, ал жакта неме, болгарскийлер. Болгарский. Үстү үстү коюлган. Мына лагмандыкы. Ооба, болгарскийлер да. Мороз. Тоңдурулган, морозкага. Буягы эми болгарский. Болду, башка. Мына нерселер, кызылчалар. Мындай склад жокпу сиздерде мындай? Жок. Мынакы кичкенегине. Жок, кылбайсыздарбы складтарды? Kulli narsalar besha, masalan, bir haftalik narsani olamiz. Bu ishlatilmaydi, u kanalizatsiyasi teshilib qolib, даже ochilmaydi ham. Ачылып атпайбы? Yo'q. Иштетип эле турбайбы мына кечеги эле. Buni bu yerda nima qilmaymiz, suv ishlatmaymiz, podvalga nimaga tushib ketyapti suv. Мына нерсе ачык жатат, мына пияздын тууралган фарш. Endi olib chiqdim u yoqdan, ishlatishyapti. Эмне бул астында? Endi olib chiqdim, hozir yopaman bu. Un bu, un. Ундар барбы? Mana un. Ассалому алейкум. Жакшысыздарбы? Саламатсызбы? Заготовка болобу? Самсаны заготовка болсо болобу бул жерде? Болот. Эмне без перчатки иштеп атасыз? Перчатки барбы? Перчатки неудобно, да? Жок, негизи барбы? Перчатки тагып иштейсиздерби? Мына бул жерде мына өзү аралаш, мынаны алмаштырып коюш кыйын да. Эмне, мынаны каяктан терип алып атасыз? Жок, фарш ичинен баягындай тура албай калган пияз. Жалгандар, мыналар стеллаждан болуш керек негизи. Нержавейка стеллаждан болуш керек. Бул мына бул ДСП деп коет. Ушунун калдыктары бул оңой эле чыгат. Өтө мына кыпындары, камыр жабышып буларды алып чыгып коет да негизичи. Телефондор ушул жерде жатат. Ну, камыр бир түсү башкача эмеспи, самсан? Май кошулган да экен. Жок, мына точка билине эле мыналар. Ошо мынау да, неде, кирлерде. Идиш кайсыл жерде жуулат, идиш? Мына жерде экен го. Кол деле ушул жерде, идиш деле ушул жерде. Көтөрүп наракта жүрүп го. Жок, сиздер колду каяка жууңуздар? Ошол. Идиш жууган жер өзүнчө болуш керек, ал эми кол жууган раковиналар өзүнчө болуш керек. Идиш жууган жер, бул жерден таза идиштер чыгып кетиш керек. Идиш жуучу жай өтө таза болуш керек. Бул жердин акыбалы ошол. Жок, үй. Самсы эле болобу бул жерде? Ооба, самсы эле жасайм. Тамактар болбойбу? Жок. Канчада бир уборка болот бул? Мынау канчада бир колун ачып. Жок, эртең менен ачылган эмес булай. Жок, эркек жака эртең менен ачылган, просто мына жерлер ылай болуп атат го. Келип чыккандан мына болуп кетет. Жок, силер эмнеге кирбей иштешиңер керек да бул жерге? Силер кирип чыгып эмне сыртка. Мынау бул свежий эле, просто эми ашып калган. Жок, мына идиштин акыбалы кантип мына ой? Күйүп калып турбайбы бул? Ооба, май эритет элек да болсо самсач. Алмаштырып коюш керек ошону. Мына доскалар ушунан тешилип, мына фарш каяктан келет? Ол Калинин көчөдөн түшөт экенбиз. Сертификаты барбы? Жок, жок. Ассаламу алейкум. Жакшысыздарбы? Нандар ушул жерде жабылат. Ооба. Канчадан жабасыздар күндө? Мен начала шепин баштайм. Тамеки деле ушул жерде чегилет, а? А? Тамеки деле ушул жерде чегилет. Мына эмне жекен бул? Тамеки. Бул нандар каяка кетет? Ушул жердеги ашканалар ушул жерден нан алат, а? Туурабы? Мынау камыр турган нерсени тартып коюңуз жакын. Мусор ушул жерде, мына тамеки чегилген күчөктөр бүт ушул жерде. Раздевалкасы деле ушул жерде. Ушул жерде чечинет, ушул жерде жатат мына жерде. Эч ким жатпайт, аке. Анда нан саласыздарбы мынага? Bu yoqqa non solinmaydi, просто sopan odamlar kelib o'tirgan. Ким, эмнеге адамдар келет бу жерге? Адамдар көргөн. Qo'shnilar keladi, shunaqa kelib o'tirib. Эй, кошуналар келип отурушу жер эмес да бул, туугандар. Бул жерде нан даярдалат, нанды адамдар жейт. Красный зона дейт, бул жерге ашыкча адамдар киргенге болбойт. Мына эмне кир мынау? Пленканын акыбалы. Атайын пищевой стрейчтер деген болот да бул жерге колдонгонгочу. Мына желелеп кеткен мына. Уборка ушуну кылып койсоңор болот да, мына шыпыргы менен тартып эле шыпырып жууп болду. Коркутуп алды ама. Эмне дейсиз? Коркуп кетти. Коркпоңуз, эмне коркпосуз? Пендеден коркуп болобу? Перчатки барбы? Перчатки азыр алып келем, анан тугап калды, эми чыгып кетатым. Азыр перчатка ичип кетип аткансыз, а? Мына эмне болот? Майдики. Майдики, май. Ушундай май болуп кетеби бул жер? Кашка чурат. Мына нерседе шашлыктын эт майдалоочу аппарат бул. Ичин тартып. Иштеби бул? Качан чыгардыңыздар этти? Кече. Кече чыгардыңыздар. Бая. Бүгүн чыгардыңыздар, а? Мына көшүм. Канчада бир жолат бул? Har kuni yuviladi. Күндө жуулган окшойт го. Kunda yuviladi. Kunda yuviladi, aka. Endi mana o'rganchi. Boya go'sht chiqardik ertaman. Бул күндө эмес да, мына. Kunda, aka, bunaqa qilamiz. Qo'rqmang, yuviladi. Böyle tayyor non turadi. Ustini yoqib qolsa, ko'p qarishib ketadi. Карышып кетсе эмне болот? Soviydi. Мынау эмне, толуктун парлары жабышып калып турган мынага. U bark, aka, bark bu mana. Барик эмес ал. O tevadan bark tushadi. Ошол мынанын бети ачылганда түшөт да ошо тебеден. Жабык болуш керек. Shuni jopiq qilib turadi, ko'ratasizmi? Atayin jopiq turadi. Болбойт да бул ачык тебе даярдаган болбойт. Бул манты казан. Bu manti qozon. Өзүңүздөр жасаган муну деле, а? Ha, buni o'zimiz jasatganmiz, на заказ. Буну деле өзүңүздөр жасасаңыздар жакшы. Буну жууп, тазалап, кырып койбойсуздарбы? Бар. Жок, болуп дейсиз да. Бар, болот, кылабыз, кылабыз. Ал нерсени кылып коюшуңуздар керек да өзүңүздөр эле. Bu yerga kirish anaqa bo'ladi bizda. Бияга частный үй. Мына жер частный да, bu yer birodar. Мына болчу, мына жер. Ушул жер тамак даярдоочу жер. Мына no'xat tushadi bu yerda ana. Мына дымоходу бар. Мына no'xat pishadi. Мына печкаларды жууп бир сыйра актапсыз да. Xo'p. Койсо болобу? Bo'ladi, bo'ladi. Колдон келе турган ишпи негизи? Ha, keladi, keladi, tamom. Эмне дымоход жок, вытяжка жок буларда? Мына общий bitta да. Тартабы ошол? Ha, tartib. Ким тартат? Мына кетип атпайбы муну? Bu unchalik ko'p emas. Основной no'xatnikini tortadi bu. Мына жумурткалар жуулуп иштетилиш керек эми. Анан башкасын айтабыз бул жерде. Yumurtali pishmagan. Мынау менен мынау пиязды тарелка менен алып иштетет. Мынау жерин кармайт, кайра айлантып биягын кармайт. Эмне мынау сүт? Bu süt emas, u anaqa qaymoq. O'shanda qaymoq qilamiz. O'shanda sovutib otamiz hozir. Pishgan so'ng. Мына эттерчи? Bu etlar endi olib keldi anavi. Эмненин эттери булар? Калланын эттери бар. Калла эттеринен Bu kalla eti emas, bu men o'zimga zakaz, холодецga uyimga. Жок. Бул Bu холодец ga Жок, бул кальян эттериби? Ha, men Бул o'zim бул холодец. Кыймага, жок, аны билебиз биз. Кыймага кошулат бул. Биз көрүп жүрөбүз, билип жүрөбүз. Hop, men ata ustini yopib qo'yganman. Кыймага кошулат да бул, билебиз да аны биз. Hop. Анан эмне өзү холодец? Холодецке шыйрак эти кетет. Ya, kalla ham ketadi. Кыйма эттер каллядан болот. Сөөк, баш эттен болот, туурабы? Bunday usti yopiq turadi, туурабы? Men boya yopib qo'yganman, bir narsa. Жок, мейли, жабык турабы, ачык турабы, ал маселе эмес. Буну каяктан алып келесиз этти? Buni nimadan olib keldim? Qassobdan. Каерде? Dehqon qishlog'i oldidan. Бул лицензиялар барбы? Ha, bor. Медкнижкалар барбы силерде? Bor. Ошол көрсөтөсүңүз.